Тамеки тартканда биздин денеде эмне болот? Ассаламу алейкум, сиздер менен Ден Соолук YouTube каналы. Кайрадан сиздер менен көрүшүп жатканыбызга абдан кубанычтабыз. Бул видеодо биз тамеки жөнүндө сүйлөшөбүз. Жана тамеки тартканда чеккенде денебизде, организмибизде эмнелер болот жана кандай кесепеттери бар айтып беребиз. Жана бул видео ким тамеки тартса, тамекини таштаганга дагы себеп болоруна чоң ишеничибиз бар. Тамеки жөнүндө көптөгөн изилдөөлөр бар. Ал изилдөөлөр тамекини тез күнүнө бир нече даанадан чеккендер организминде бара-бара 25 ооруну алып келерин аныкташкан. Тамеки тартуу эрте өлүмгө алып келет. Тамеки биздин организмди толугу менен бузат. Бул жеке эле өпкө эмес. Кээ бирөөңүздөр ойлошуңуз мүмкүн, бул өпкө эле болуш керек деп. Жок, аларга өпкө да кирет. Ооз көңдөйү, мурун көңдөйү, көкүрөк, тамак, ашказанга жетчү канал, ашказан, уйку бези, боор, өт баштыкчасы онкологиянын бир нече түрүн чакырат. Онкология деген эмне десеңиз, жөнөкөй тил менен бул шишик оорулары. Анын эң эле элге белгилүүсү бул рак. Андан сырткары жүрөк кан тамырлар системасына дагы таасирин берет. Териге жана башка калган денебиздин бөлүктөрүнө. Жогоруда айтылгандардын бардыгын кошуп туруп, бир сөз менен айтканда бул өзүбүздү өзүбүз ууландыруу. Жеке эле өзүбүздү эле эмес, айланабыздагы адамдар болсо, аларды кошуп ууландырабыз. Анткени пассивдүү тамеки тартуу деген бар. Мисалы 5-6 метр жерде бир адам тамеки тартып жатса, сизге тамекинин түтүнү келип жатса, сиз пассивдүү тамеки тарткан болуп каласыз. Анткени ал түтүн менен дагы сиз дагы дем аласыз. Жана ушундай көрүнүш дагы адамга зыян экени далилденген. Ал эми тамекини күн сайын тарткан адамдын организминде эмне болот? Тамекиге болгон реакция организмде кандай механизмдерди жүргүзөт? Жана тамеки тарткан адамдын денеси менен эмне болот? Буларды бул видеодо толук карап чыгабыз. Ошондуктан видеону аягына чейин көргүлө, абдан кызыктуу жана пайдалуу болот. Биздин каналга ким каттала элек болсо, катталып коңгуроону басып коюңуз. Анда эмесе биринчи, бул биздин жашоо узактыгыбыз. Тамекини күн сайын тезден тарткан адамдын өмүрү 10 жылга кыскарарын дүйнөлүк медицина айтып келген буга чейин. Кийинчерээк жаңы изилдөөлөр чыккан. Ал изилдөөлөрдө тамеки тартуу адам өмүрүн 12 жылдан 14 жылга чейин кыскартары белгилүү болгон. Кызыксаңыз, бул изилдөөлөр боюнча интернет булактарынан окуп көрсөңүздөр болот. Тамеки тартуу өмүрдү 12-14 жылга кыскартат. Кийинки, өпкөнүн рагы, өпкөгө болгон таасири. Эгер биз онкологиялык оорулардан көз жумган адамдардын статистикасын карасак, онкологиялык оорулар көп экенин байкайбыз. Алар 100дөн ашат. Ошолордун арасынан онкологиялык оорулардан эң көп көз жумгандар бул өпкөнүн рагына кабылгандар болуп чыккан. Аны тереңдеп изилдегенде, өпкө рагына кабылгандардын 90%нан көбү тамеки тартары белгилүү болгон. Калган 10% алардын иштеген жери менен байланыштуу болгон. Дайыма чаң болуп турган ишканаларда дегендей. Мисалы, кээ бир ишканаларда бир нерсени иштетип бүтүп, андан чыккан газ фильтрленбей эле ошол ишканага тарайт. Онкология ооруларына кабылуудан сырткары башка ооруларга кабылуу коркунучу дагы бар. Мисалы, тамеки тарткан адамдын өпкөсүнүн иштеши тамеки тартпаган адамдын өпкөсүнүн иштешинен начар болот. Бронхтор ичкерет, газ алмашуу бузулат. Жыйынтыгында кычкылтектин жетишсиздигине дагы алып келет. 40 жаштагы тамеки дайыма тарткан адамдын өпкөсү тамеки тартпаган 80 жаштагы адамдыкындай болот экен. Мындан улам дем алууда кыйынчылыктар пайда болот. Какырык менен жөтөлүү пайда болот. Адамдын шамдагы айлыгы, физикалык жактан көрсөткүчтөрү төмөндөсү байкалат. Дем алуу менен кыйынчылыктар астманы, обструктивдүү өпкөнүн өнөкөт ооруларын чакырат. Мунун баарын тамеки тартуу чакыра алат. Кийинки пункт бул жүрөк кан тамырлар системасы. Ооба, бул жака дагы тамеки соккурат. Тамеки тартуу ишемиялык жүрөк оорусун жана гипертонияга кабылууну 5 эсеге жогорулатат. Кан тамырларыбызга аябагандай зыян. Атеросклерозду чакыра алат, гипертонияга чалдыктырат, артериялык басымды көтөрөт. Ал эми артериялык басым дайыма жогору болуп жүрсө, анын айынан бардык организм жабыркайт. Адамдын басымы жогору, демек бардык кан жүгүргөн органдар жабыркайт. Эмнеге мындай болот десеңиз, никотин кан тамырлардын карышып калуусун чакырат. Ушунун айынан басым дагы жогорулайт. Кан тамырлар дагы оңой жабыркайт.
Мындан улам кан тамырларда холестериндин топтолуп калуусу жана тромбдор пайда болот. Ал эми бул өз учурунда инфаркт жана инсультту өөрчүткөндөр болуп саналат. Артериялык басым боюнча түшүндүрмө дагы берип кетиш керек, анткени кээ бир адамдар айтат, тамеки тартуу тескерисинче кан тамырларды кеңейтет деп. Тамеки чеккенден кийин фокус жакшырат, концентрация жакшырат деп. Бул жакта эффект төмөндөгүчө болот. Тамеки чеккенден кийин чындыгында кан тамырлар кеңейет. Бирок бул эффект көпкө созулбайт. Аз убакыт кан тамырлардын кеңейүүсүнөн кийин тез арада кан тамырлар ичкерет. Ичкерүү 1 суткага чейин созулат. Жыйынтыгында тамеки тартуу кан тамырлардын ичкерүүсүнө кабылтат. Мындан улам басымдын жогорулоосу байкалат. Кийинки онкологиялык фактор. Изилдөөлөр болгон, изилдөөнүн жыйынтыгы менен кийинки маалыматтар жарыяланган. Онкологиянын өөрчү коркунучу 40% тамеки тартуу менен байланыштуу, 30% тамактануу менен байланыштуу, калган пайыздар жашоо образы, генетика жана экология менен байланыштуу деген. Мындан улам тамеки тартуу рак ооруларынын өрчүшүн алдыга жылдырган фактор болуп калат. Бул жеке эле өпкөнүн рагы эмес, көкүрөк рагын дагы чакырат. Тилдин рагын, эриндердин рагын, ашказан рагын, тамак сиңирүү системасынын рагын, боор, уйку безинин рагын, табарсык рагын, бөйрөк рагын жана жоон ичегилердин рагын чакыра алат. Мына ушундай туугандар. Кийинки психикага таасири. Бул жакта эмоционалдык фон жактан начарлоо, жүрүм-турумдун өзгөрүүсү, уйкунун начарлоосу, интеллектуалдык функцияларыбыздын начарлоосу жана эске тутумдун начарлоосу. Албетте тамеки тартуунун биринчи секундтарында никотин мээге гематоэнцефалический барьер деген бар, ошол аркылуу кан тамырларынын жардамы менен мээге жетет. Жыйынтыгында норадреналин, серотонин, дофамин деген затты көбөйтөт. Бул нейромедиаторлор көңүлдүн көтөрүлүүсүн, өзүбүздү жакшы сезүүнү, концентрациябыздын жогорулоосун чакырат. Айтор тамеки тартканда берилип кеткендеги нерселер. Башка чегүүчү заттарга берилип кеткен дагы ушундан болот. Буларды психостимуляция деп коет. Ал эми психостимуляциянын начар жактары, зыян тийгизчү жактары абдан көп. Анткени тез арада кандын плазмасында никотиндин көлөмү азаят. Толук азаюусу 1 саатка чейин созулат. Ушунун эсебинен 1 сааттан кийин кайра тамеки тарткысы келгенинин себеби ушунда. Ушунун айынан дагы тамекинин 1 пачкасында 20 даана болот. Адамга 1 күнгө жетсин деп. Ар 40 минута сайын тартса 1 пачка 1 күндө түгөнөт. Муну дагы маркетологдор ойлоп тапкан болсо керек, жөн жерден 1 пачкада 20 даана эмес. Ошентип никотин көз карандуулукка алып келген топ 3 заттын катарына кирет. Биринчи жана экинчини айтпайбыз, аны өзүңүз деле билесиз, тыюу салынган элементтер алар. Ал эми алкоголь бул топ 3-түн катарына кирбейт. Ал алда канча артта калат. Тамеки тартуунун тышкы келбетке тийгизген таасири. Биздин терибиз кандай абалда болот? Тамекинин түздөн түз тиешеси бар. Эгер тамеки тартып жүрүп, тамекини таштаса, теринин абалы жакшырганы байкалат. Тамеки тартууда териде бырыш жана теринин эрте кааруусу байкалат. Тиш жана тырмактар тамекинин айынан азап чегет. Улгайып калган тамеки чекпеген адамда улгайып калган тамекини 25 жыл чеккен адамга караганда бетинде бырыш 5 эсе аз болот. Мына ушундай туугандар. Тамекинин кесепети. Тамеки тартса организм менен эмне болот айтып бердик. Видео жакса лайк менен колдоп коюңуздар. Сиздер менен Ден Соолук YouTube каналы болду. Кийинки видеодо жолукканча ден соолукта болуңуздар.